ошол азыркы кезге чейин көз алдымда турат, ошо доскага чыгып окуганымды. Сүрөтчү болгум келет, сөз менен айтып башкаларга түшүндүрө албагандыктан ошо боектун жардамы менен адамдарга көргөзөм. Ушундай ойдо болчумун да кичинекей кезде. Ошондон бери эч кандай тайган жокмун, ушул ойдон кайткан жокмун. Көбүнчө жаратылышка чыгып этүт тарткан жашоорубуз, шамал жүрүп аткан аба, сайрап аткан чынчыр, ошонун баары картинага түшпөй калса да сүрөтчүгө аябай чоң таасир берет да. Ошонун жардамы менен боектор аралашып анан башкача өнөр чыгышы мүмкүн. Бул нерсени да чоң бизнеске айлантса болот. Галереяларды ачып, башка мамлекеттер менен ушул багытта иштеген организациялар менен байланышып, жакшы жолго койсо болот да. Москвага барып калдым эле бир. Ошондо музейдин алдындагы 3 километр очередь туруп калыптыр көрүүчүлөрдүн үчүн. Ушундай нерсени ошо Кыргызстанда да жаратса болот деген кыялым бар.